жогорку аттестациялык комиссиянын төрайымы бакыт тыналиева жетектеп турган учурда сапаттуу жана жемиштүү иштер аткарылды акыркы үч жылда диссертациялык жана эксперттердин кеңеши ачык иштеп комиссия электрондук форматка өткөн жана сайты түзүлгөн ошондой эле илим изилдөөчүлөргө кандидат доктор даражасын татыктуу алуу талаптары коюлду илимий жактан алсыз эптеп жазылган диссертациялар өтпөй турган болду талап боюнча илимий макаланын экөө эл аралык журналдарга жарыяланышы керек ал эми плагиат же уурдап көчүрүп алынды деп табылған диссертациялар артқа кайтарылат ал эми диссертация даярдаган кандидаттын илимий жетекчиси кара тизмеге кирет мындай талаптардын баарын жетекчи тыналиева киргизди жогорку аттестациялык комиссиянын иш жамааты төрайымдын ишмердүүлүгүн колдоп мындан ары биргеликте иштөөгө даяр деп билдиришти жогорку аттестациялык комиссиянын президиумнун мүчөлөрү алар буга чейин жалпыга маалымдоо каражаттарынын биринде тараган бакыт тыналиевага карата жогорку аттестациялык комиссиянын кызматкерлери жетекчисине каршы чыккан деген маалыматтар чындыкка Эти все изменения произошли вот буквально год-два назад под руководством я подчеркну, налиевой. бакыт тыналиеванын жетекчилиги астында мыкты сапаттуу иштер арбын аткарылды бир катар өзгөрүүлөр киргизилди мындан ары илим изилдөөчүлөргө кандидат доктор даражасын алуу үчүн көп эмгектениш керек болот эки макаласы эл аралык журналдарга жарыяланышы керек кыргызстанда профессор даражасын алуу да оңой болбой калды ал үчүн да макамалар эл аралык журналдарга жарыяланышы керек аны менен бирге эки илимдердин доктору же кандидатты даярдоого милдеттүү президиум в связи оң өзгөрүүлөргө карабай каршы чыккан тараптар пайда болгондугу өкүнүчтүү жогорку аттестациялык комиссиянын аппаратынын үч төрт кызматкери төрайымга каршы чыгышыптыр биз президиумдун мүчөлөрү алардын оюна кошулбайбыз алар тыналиевке қарата жалған маалыматтарды жаап жатат ал эң сонун иштеп жаткан